Бүгүндөн тарта Бишкекте 50 жаңы автобус каттамга чыкты. Мэриядан билдиришкендей, бекитилген маршруттар боюнча номер 38, 42, 48 жаңы автобустар жүргүнчүлөрдү тейлейт. Аталган автобустар газ менен жүрөт жана 75 адамды ташууга ылайыкталган. Анын 26-сы орундук, бирөө мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн. Анын ичинде 8 USB кубаттагыч жана 5 камера бар. Мындан тышкары ар бир автобуста жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу жана ыңгайлуулугу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Калган автобустар жакын аралыкта каттамдарга чыгарылат.